Рахмат сага, апа, мени таштап кетпегениң үчүн, жетим бала кылбаганың үчүн, акылыңдан адашпай, тамеки да тартпаганың үчүн. Рахмат сага, апа, жаман жолго түшпөгөнүң үчүн, адал эмгек издегениң үчүн, балаңды ойлоп болочок ичкилик ичип кетпегениң үчүн. Рахмат сага, апа, мага баарын алып бергениң үчүн, 12 мүчөмдү соо кылып дүйнөгө алып келгениң үчүн. Рахмат сага, апа. Рахмат сага, апа, күнөө кылсам кечиргениң үчүн, оордук кылсам кечиргениң үчүн, оорутпай мени аман соо адам кылып өстүргөнүң үчүн. Рахмат сага, апа, сенин ар бир ыйлаганың үчүн, жоктон барды курганың үчүн, бактысы үчүн балдарыңдын баардыгына чыдаганың үчүн. Рахмат сага, апа, менин болочок балдарымдын атынан, мурунку ата бабамдын атынан, 7 миллион адамдын атынан, 18 000 ааламдын атынан. Рахмат сага, апа. Оор ишиңде.